Кыргыз Республикасынын 16 жашка чейинки Дал ушул Керемет Исмаилова башкы калыстык кызматты аткаруу. Азыр аяктын ичинде жана жакынкы бурчтан топту тосуп кетти. Командасында азыр өзү жалгыз өтүп кете алабы? Сол канат менен баратат, айпаянтын ичине кирди, сокку жана бир мына экинчи. Албетте, биринчи тайм 0-0 менен соңуна чыккан болчу. Азыр кайрадан Анадолу жүрүштү улап келе жатат, дагы бир гол, 2-0. Караңыздарчы, Анадолу канчалык өздөрүнүн ушул жерде активдүүлүгүн көрсөтүүдө аткан. Азыр болсо коргоочудан кадимкидей мына ушул жерде ашып өттү, андан кийин дарбазачы аралыкты кыскартканга аракет кылып келе жаткан учурда мына жакынкы топту жакынкы өнөктөшүнө берди. Андан ары тереңден чыгарылган пас, жекеме жеке дарбазачынын артына топту таштады, гол! Мына ушундай өтө салкын кандуу азыр бул абалды колдонду, мына ишке ашырды. Карасаңыздар, дарбазачынын артына таштаган учурда мына ушунчалык тактык менен бул жерде Анадолу гол киргизмейинче аларга ийгилик жаралышы мүмкүн эмес. Сонун пас жана гол! Караңыздарчы, ушул жерде сол канаттан карама каршы тарапка топту жеткирди, экинчи саны кайтарып кетти жана кандай керемет ылдамдыктын ээси! Буга чейин да мына ошондой көрүнүш орун алган, бирок дарбазачы. Мына ышкырык жаңырды, эсеп 3-1, Анадолу.